Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 100 доллар бонус берди. Мен өзүм 12 доллар салып алдым. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан бул жерди басып акча салып алдым. Бул жерди бастым дагы, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алдым. Акча биздин балансыбызга келип түштү. Эми задание аткарабыз. Мына бул жерге кирип, анан бул жерди басабыз. Мына, достор, задание аткарып алдык. Эми ушуну чыгарышыбыз керек. Акчасын чыгарыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул 1,5 доллар иштейт экенбиз. Бул жерди басып, адрес киргизип алабыз. Мына адрести Bybit биржасынан алып жатам. Адрести киргизип алдык. Эми бул жерге жазабыз, канча чыгарабыз. 1 доллардан өйдө чыгарсак болот экен. Мынакей бул жерде адрес турат. Бул жерге паролду жазабыз, анан бул жерди басабыз. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Он алтыдан отуз үч болгондо, бир аз саат боюнча алдыда экен. Ошондо 11ден 33 мүнөт өткөндө 1,5 доллар чыгарууга койдук. Мына, достор, 13:36 трон менен түштү акчабыз. 2024, 04-ай, 23, 11ден 34 мүнөт өткөндө түштү. 33 өткөндө чыгарганбыз, 34 өткөндө түштү, достор, ушул сайттан. Эми сиздерге VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1 тарифинде 12 доллардан 49 долларга чейин салып, күнүнө 12,58 процентин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде 50 доллардан 179 долларга чейин салып, күнүнө 13% иштейт экенбиз. VIP 3тө 180 доллардан 499 долларга чейин салып, 13,89. Андан кийин VIP 4тө 500 доллардан 1499 долларга чейин салып, 14,40%. Ал эми VIP 5те 1500 доллардан 2999 долларга чейин салып, 15,33% иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Өзүңүздөр көргөндөй, 12 доллар салып, 12,58% иштедик. Анан бул жер аркылуу админ менен байланыссаңыздар болот. Анан бул жерден, мисалы үчүн, акча салганына карап, 100 доллар, 500 доллар, 3000 доллар салганына карап, анан ошол жерди ачсак, бизге бонус катары доллар түшөт экен. Анан реферальный ссылкаңыздарды мына бул жерден аласыздар. Ушул жерден алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар дагы, кошумча пайда табасыздар. Ошол, достор, сайт жалпысынан биз бул сайтка 100 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, 1,5 доллар иштеп чыгарууга койдук. Акча бир минуттун ичинде түштү. Азыр төлөп жатат. Канча төлөйт, канчага чейин төлөйт, мен билбейм. Ошондуктан акча салганда риск бар экенин эске алып, анан салыңыздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Себеби акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.